Мен козгой турган маселе ары кооптуу, ары жооптуу. Коопсуз шаар маселеси. Кечээ бул маселе күн тартибинде алтынчы эле, атайлап акыркы кылып коюшту же убакытты ошого чоюшту, айтор башталбай жатып эле бүтүп калды. Кезек мага келгенде жыйынды бүтүрүп коюп, тарап кетишти. Бүгүн айтууга аргасыз болуп отурам. Бүгүнкү күндөгү өкмөт колдоп, кээ бир менин кесиптештерим коргоп келип аткан Коопсуз шаар долбоору, бул өтө кооптуу долбоор. Бул безопасный проект эмес, бул опасный проект. Бул жерде документтерди карай турган болсок, мафиялык мандем, коррупциялык тандем бар. Ал үчүн экспертти жалдаштын кереги деле жок. Булар ушунчалык мыйзам бузуу жолу менен алып келатат Коопсуз шаар долбоорун. Соттун чечими күчүнө кире элек, а булар келишимди күчүнө киргизип койду. Бюджет Жогорку Кеңешке кире элек, булар бюджетке 2019-го 600 миллион сом киргизип койду. Кандай? Аны дагы аскергенсип, атыл элек аюуду бөлүп алгансып, терисин бөлүшүп алыптыр. Мэрия 30%-ын штрафтардын, айыппулдардын, МВД 20, ГКНБ 5%-ын деп. Бул кандай? Буну кандай түшүнөбүз? А эгер сот чечпей койсо, кандай кылабыз? Хуавейдей болуп качып кетсе же болбосо жанагы Бишкек Нарын каскад, Верхний Нарын каскадда болуп качып кетсе, эмне кылабыз фирма? Бирок болбой эле мыйзам жолу бузуу жолу менен алып, күчкө салып киргизип кетишти да. Буну кандай түшүнсөк болот? Бул эми мындай да, баягы улуу сөздө уят жок дейт. Букадан качып эле кунайындын музоосун алып, сүтүн сатып жибердик да. А кунайын кысыр болуп калса, эмне кыласыңар? Букаңар импотент болуп калса, эмне кыласыңар? Ким жооп берет? Жок дегенде сурап койбойсуңарбы, биринчи Коопсуз шаар долбоору эмне үчүн ишке ашпай калганын, кайсы вице премьер кимден эмне сураганын? Генерал Зарылбек Ырсалиевден сурагыла, айтып берет. Англичандар 10 миллион долларга беребиз деп келгенин Иса Шешенкуловдон сурап койгула. Кыргыз Телекомдун мурунку башчысы Нурдин Мадаминовдон сурагыла: эмне үчүн сен Жогорку Кеңеште 10 миллион долларга Кыргыз Телекомдун базасында коопсуз шаарды ишке ашырам дедиң деп? Таза болбосо, Анкаранын 6 миллион калкы бар шаарынын мэринен сурагыла: эй, силер кайсы арыңарга 6 миллион шаары бар Анкарага 20 миллионго киргиздиңер деп. Бакунун мэринен сурагыла, тажик туугандардан сурагыла, Душанбеде эмне үчүн 22 миллион деп. Астанадан сурагыла. Азыр 35 миллионго киргизип атат. Мурун 85 миллионго каршы болушкан. Анда 422 комплекс болчу, ар биринин баасы 200 000 доллар болчу. Азыр 35 миллион долларга берип атасыздар, өкмөт, 110 комплексти. Бир комплекстин баасы 300 000 доллар болуп атат. Эмне үчүн 6 жылда 100 000 долларга кымбаттап кетти видео байкагычтар? Мына, коррупция ушул жерде жатат. Кечээ бул талкууласы келген жок. Булар коопсуздуктан корккон жок, булар коомчулуктан коркуп атат, булар Момбековдон.